5-10 миң пайда. А Максим деген келиптир, ушул атты алган Бишкектен атайын. Расынбы? Согласен? А, бар, бараке, кеттим. Герман. Бирок Жалал Абадта эле калып чаба алат экен. Кышка жакын, жаңы жылга жакын анан Бишкекке кетет дейт. Бото Ала Тооду ат салышып бүркүт таптаган мен уулумун, шамал жиреп өскөн кыргыздын дейт. Көп сүйлөшпөсөң. Герман. Бериң, ака. Пайдалангыла, пайда бар силерге. Эми буну Алла Таала нарагынан болгондо анан малдын алып тез. Бар элден эл. Бар экен. Бар. Үстүндөгү мына түгөл палбан. Абдырахман палбандын баласы. Баягы атактуу Данчак аттын ээси үстүндөгү. Атышып алды, сиз мына калды. Бу чаппады сиз деле. 2000ден кошуп чапканда. Эмнеге яман күлүп? Ой, ой, коюп берсең. Герман, кел. Герман мынакей кетти Жалал Абадка. Герман кетти Жалал Абадка. Ой, аттаңыз. Э, бул ылдыйкы тепкичке койбой эле чыгып алды го.